A deyibi, B deyibi, azırkı sayasatçılar bari bir Atambayevka jetpeybi. Bilikti tapşırganına tuura bir jıl bolsa da, burunku prezidenttin mayegi jaratkanda rezonansty uçurdagı başka bir dagı sayasatçı jarata albayt körünöt. Geçki 9'da başталган маекти өлкөдө күтпөгөн жан калган жок сыяктуу. 9'ga чейин эмне кылды эсиңер эми? Кызыктуу болот деп ойлойм. Попкорн алып коюш керек. Апрель Жалал-Абадта тартабы. Маектен кийин албетте экс ажонун сөздөрүн жактырып мактагандар да болду, жактырбай сындагандар андан да көп болду. Акыл айткандар четтен чыгып, насаат бергендер жарышып турду. Бирок башкысы мурунку президентти маеги көңүл кош киши калтырган жок көрүнөт. Сен Атамбаевдин интервьюсун көрдүңбү? Жок. Кечтүү асмандагылардын бардыгы Атамбаевдин интервьюсун гана кеп кылып отурат. Азыркы ажонукуна караганда мурунку ажонун интервьюсу активдүүрөөк талкууланууда. Бирок ким каржылаганын айткан жок. Башкы көзүрдү азырынча кармап турайын дедиби. Маек маеги менен бирок аны көрүп жатканда экологтор терезени ачпагыла деп кеңеш берди. Бишкектин үстүн каптап калган кара түтүн бир нече күндөн бери социалдык тармактардын талкуусунда. Коррупция маселесин чечмейин ушинтип тумчуга беребиз. Калифорниядагы өрттөн кийин абанын кири 200-300 микрограмм метр кубка жетип, мектептер жабылып, жарандарга маска кийгиле деп айтылган. Бизде түн ичинде 800 микрограмм метр кубка жетип калып жатат. Жетишет, мен үйүмө аба тазалагыч алууга жөнөдүм. Бишкектин кир абасы шаар башчыны кызыктырабы, жокпу белгисиз. Суракматов мурунку мэрдин эл аралаганын эстедиби, Айтор өзү да жупуну кийинип, калк аралап жөнөп кеткени талкууга түштү. Ошондо кимиси мэр? Азамат, туура айтасың. Үй жок мэр башка үйү жоктор менен жолугушууда. Ойтобо оңолоюн деп калышканга ошентип көргүлө кыдырып, кантип жашап аткандарын. Ал эми күзүндөгү кыргыздын той сезонуна шаарды баскан кара түтүн да ал шаарды бойлоп жортуп кеткен мэрда тоскоол боло албайт көрүнө. Үйлөнүү үлпөтүндө кайнатасын алгач ирет көргөн келин аны менен кантип учурашарын билбей шаштысы кетти. Görüşkön жерден саламыбыз түз болсун деген ушул болсо керек. Биз болсо сөзүбүздү иш жылыттан окуя менен бүтүрөлү. Москвадагы кыргызстандык таксист кардары унутуп кеткен капчыкты бериш үчүн 8 саат тышта күтүп турган. Окуяны капчыкты унуткан кардар өзү жазып чыгып, макаласын адам затына болгон ишенимди калыбына келтирчү окуя деп атаган. Мен ыйлап жатам. Укмуштуу окуя экен. Кино тартса болчудай. Кыргызстандан келгениме 3 жума болдум. Эң сонун өлкө, эң сонун адамдар. Ал ортодо кыргыз элине сыймык алып келген жигит Кайрат Тентимишев экени белгилүү болду. Аманаттын ээси чыкмайынча 8 саат эмес, 1 сутка болсо да эч жака кетмек эмесмин деген жердешибиз биздин да адам затына болгон ишенимибизди калыбына келтире алды. Чыңгыз Турдалиев, Рамазан Сушанло, Хасан Гафиров, Апрель телеканалы.